Сыймык палубан азыр ушул ат менен тасалды. Сыймык, салам алейкум. Кайсыл атта салдың азыр? Алгыдан Азизекен аты. Азиз экен аттан. Неге салдың? 100 доллар, а? 100 доллар. Форма өзгөрүп кетти, тааныбай калдым. Форма. Сыймык палубан дейт экен азыр салкынчалык. Сен бүгүн лидерге эми отуруп калдың, Сыймык. Лидерде сен чаптың, а? Тарыхты канатын алган. Улуктарда анча көрүнбөй атат. Сакталган. Биз тарткан улуктарда. Урпактарынын. Сала бер, сала бер. Сал, сал, сал. Адам бар, ey. 200 ат. Кайсы, Сыймык? Өлөгүш, өлөгүш. Өлөгүш Сыймык, маккам бол эке. Кана? Кайсы формада? А, кызыл формада экен. Жарадың эке, жарадың деген. Салды. Жаш болбон Өлөгүштан чыккан. Ey, ey. Кетти Өлөгүштүк Сыймык болгондо. Күчү бар, салат бу yerda. Dangal saldi biroq. Сыймык болгондо кетти. Сорун эмне эле? 100 dollarda. 100 долларга кетти. Dangal bir qarmag'anda saldi da. Ochildi, bozor bu yoqqa soladi. Сыймык болгон 100 долларга. Сыймык палубан азыр ушул ат менен салды. Сыймык, салам алейкум. Кайсыл атта салдың азыр? Алгыдан Азизекен аты. Азиз экен ата. Эмнеге салдың? 100 доллар. 100 долларга, 100 долларга. Өтө катты чыкты. Форма өзгөрүп кетиптир го эке, тааныбай калдык. Бир белгилүү форма кийсең. Молодец эке. Өтө катты чыкты. Өлө агачтан чыккан эң жаш балбандар. Бул кайсы, баягы окшойт, а? Баткенден Дерский деп. Дерзкий, а? Байбот саткан, а? Сыймык балбан салды азыр. Улука бол. Баракалла. Алышка сыр берген үчүн, той элерин урматтаган үчүн, сыйлаган үчүн, ортодогу калыстардын бирөөнүн айтканынан чыкпаган үчүн Сыймык балбан. Өлөгүш айылдан. Өлөгүш айылынан Сыймык балбан, астынага минген Сыймык. Баткенден Абдуллахат аты. Баткендин Абдуллахат айштабыздын аты менен мынакей ортодон алып чыгып, той элерин урматтап, айткан мыйманына ашырып берген үчүн бир серке менен сыйланып отурат Сыймык балбан. Кел, дуа кылалы. Балдар өмүрүңүз болсун. Бүгүнкү ушундай жакшылыктар боло берсин ака. Ушул балбандарынан берген бутулар түшүшүн. Ey akalar, alış. Болду, эсеп. Кимге? Ылдыйга чыгарыңыз, балбандар, жогоруга сору коебуз дагы. Ылдыйга беребиз. Сыймык, нечинчи сорун бүгүн? Сен азыр жаңы эле Дерзкий экен, а? Молодец, ийгилик. Атпа, туруп кетпесин, бияка чыгып калам. Жерге түшүргүлө, ey. Бишкекте, братан. Жерге түшсө, жогоруга серке. Үйгө кире албай отурайын да. Аяктап койгон. Кане? Серкеге ким салып атат экен? Ташады? Ташады? Жерге түштүбү? Жогорку серке, КамАЗга келесиң. Улукка бериш керек, э? Жаш керек. Майда туруп мындай. Э, Шумкар. О улук бир жалкысын айт. Алып кел. Я ат минип турсаң улук. Алтыңды алып кел мага көп. Бир чоң минип качырсын. Муну картошка буну. Чыкты, алып кел да, буяка айда де. КамАЗга айдай бер, КамАЗга. КамАЗга айда. Сыймык балбан. Сыймык. Улук мин, мына. Улук качыр. Азыр Нурбек, азыр Сыймык. Легендарлуу Чап чап мине. Сыймык балбан. Алып кел буяка. Келе бер, КамАЗга Сыймык, буяка алып кетесиң. кел. Таша жерге. Мына генералга сал. Генералга сал. Тартып тур. Секин. Өл агыш Сыймык балбан. Улук. Улук. Айлантырып кел, улук. Айлантырып кел. Серкекен, бир жака чыды. Ат, Адылбайдын «Лидер» деген аты, 640 миң экен ушул ат. Ассалому алейкум. Шумкар ака, үйдө жакшылыктар боло берсин. Балдардын өмүрү узун болсун. Кыргыз элиге, динге кызмат кылган жигиттерден болсун. Амин. Оомин. Аслан, Нурбек качыр. Амин. Нурбек качыр. Серкеңди алып. Нурбек качыр. Улук. Нурбек ака, жакшы. Тагамызды эскертип. Мына блогер болот. 100 доллар антрагы башталды. Бу Unda internetten көрөткөнбүз да. О, Батыр ака. Батыр ака, Батыр ака. Сыймык балбан. Ака, Батыр. Батыр ака. Экинчи байгеси. Кимге бересиң? Жок, түштү деп келатат дейм да. 100 доллар. Сыймык. Батыр ака, айда. Шумкар, колуң болсун эртең. Сергек жашага. YouTube'дан чырайлуу чыгасың, ука. Сал. Кайтып келгин, Амир, эй, мени кара, Амир. Боло берсин. Кыргыз элиге, динге жараган жигиттерден болсун. Молодец, ана ажын колдон ал. Алла ыраазы болсун, сени билегиңен күтүп техника. 100 доллар сорун. Ат, Адилдин «Лидери». Сыймык балбан дейт. Нурбек экен атыбы совхоздогу. Сен бүгүн лидерге эми отуруп калдыңбы, Сыймык? Лидерди эми сен чаптың, а? Үч марра кылдыңбы? Улактарда анча көрүнбөй атасың да, Сыймык. Биз тарткан улактарда эле жоксуң, а? Сыймык балбан Өл Агачтан эң жаш, күчтүү чабып келаткан балбандар. Өмүр врач келип тур улака. Көк жылдыз деген аты менен.